Жашообуз урматтуу бир туугандар, адамдардын сөзүнө курбашыбыз керек. Адамдар эмне дейт, эл эмне дейт деген жашай берсек анда эл өмүр бой айта берет да. Элдин баарын чыкырып, элдин баарына бирден төө жетелесең, айта жибин кошуп бербеди дейт да. Эл ушундай. Ошон үчүн элге жагам дебе, Кудайга жагам десең бактылуу болосуң. Кудайды ыраазы кыла аласың, элди ыраазы кыла албайсың. Эгерде сен Кудайды ыраазы кылсаң, Кудай Таала аспанда периштелерге кабар берет. Периштелерим, мен Эшматты жакшы көрдүм. Силер дагы жакшы көргүлө дейт. Периштелер жакшы көрсө, адамдар айласы жок жакшы көрөт, урматтуу тууганым. Ошон үчүн адамдарга жаккың келсе, Кудайга жак, Кудай Таалам баарын сага жакшы көрдүрүп коет да. Адамдарга жакпайсың баары бир, жагам деген менен. Аялыңа дагы жакпайсың, атаңа дагы жакпайсың, эриңе дагы жакпайсың. Сен качан жагасың? Кудайга жакканда жагасың да. Өмүр бою аялыбызга жагабызды аракет кылабыз, өлүп атканда жакпай кете бериши мүмкүн. Атабызга жагабыз дейбиз, жакпай жүрө беребиз. Атага качан жагабыз? Аллага жаккан болсок, Аллах да атаңа кандай мамиле кыл деген үйрөнсөк, демек атабызга жагабыз деген сөз да. Ошон үчүн адамдардын ыраазылыгын эмес, Аллахтын ыраазылыгын аракет кылсак, иншалла бизге бакыт келет.